Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Звуктарды Нурзат өчүрө аласыз, мешать этип атасыз. Ханыкей өчүрө аласыздар. Звуктарды мешать этип өчүрө алыңыздар, э? Асылбек агай, угатасызбы? Ооба, саламатсыздарбы, угатам. Жакшы экен. Азыркы бүгүнкү күнү дагы эле ошол инструменты для удаленной работы аралыктан туруп окутуунун методикалары, инструменттери менен иштейбиз. Дагы Асылбек агайдан өзү кеңири айтып кетсе, анан жыйынтыктап бүгүнкү сабактар боюнча конкурс жарыяланат. Аз кошулсун, анан сабактын аягында дагы айтабыз. Асылбек агай, сизге анда демонстрацияны беремин анда. Саламатсыздарбы? Мени экран көрүнүп атабы? Саламатсыз багай, ооба, көрүнүп атат бизге. Бүгүн биз 3 платформаны колдонууну үйрөнөбүз. Мен группадан көрүп аттым, Learning Apps-ты өтө жакшы колдонуп, өтө жакшы суроолорду түзүп бөлүшүп аттыңыздар. Өтө аракетчил мугалимдер менен иштешип атканда кубанычтамын. Баарыңыздарга ийгилик. Бүгүн дагы сиздерге пайдалуу болгон жакшы платформалардын бири Kahoot'ты өтөбүз. Андан кийин ошо онлайн дизайн жасоо боюнча Canva программасын өтөбүз. Андан кийин VideoScribe'ты өтөбүз. Жалпы 3 платформаны үйрөтүп көрсөтүп кетүүгө аракет кылам. Ошол эле платформалардын видео сабагыны мен группага беришип коем. Буга чейин Kahoot программасын колдонгондор болсо, мына чатка жазып койсоңуздар, плюс кылып коесуз. Колдоно элек эми колдонуп аткандар болсо, анда минус кылас. Мен болгону билейин, канча адам бул программадан кабары бар. Андан кийин биз программага катталууну, колдонууну баштайбыз. Please educate. Анда урматтуу мугалимдер, бул платформа негизи англис тилдүү өлкөлөрдө өтө популярдуу. Өтө колдонуучулары көп. Бул эмне үчүн бизге керек? Мугалимдер үчүн эмне кандай жардам көрсөтөт бизге? Бул онлайн викториналарды жүргүзүүдө өтө жакшы пайдасы тиет. Балким буга чейин катышкан, колдонуп көргөн болсоңуз керек. Же болбосо сиз катышып көргөндүрсүз балким. Мисалы, суроолор экрандан чыгат, а сиз болсо телефондон белгилейсиз. Ошо ким биринчи белгилеген жеңүүчү болот да. Биз дагы ушунун аягында балким суроо викторинаны колдонуп көрөбүз. Бул Kahoot платформасына катталуу үчүн эки сайттын эки адреси бар. Силерге көрүнүп атабы экран жазуу? Ооба. Kahoot.com деп кирсеңиз, ал жерден сиз суроолорду түзөсүз, платформага каттоодон өтөсүз жана бул мындайча айтканда мугалимдер үчүн да. Kahoot.com аркылуу сиз викторина түзөсүз. Сиздин викторинаңызга катышуучулар болсо Kahoot.it сайтына кирүүсү керек. Азыр болсо биз эгер жаныңыздарда компьютер же болбосо телефон болсо, башка телефон сразу каттоодон өтүп мен менен чогуу кетсеңиздер болот. Анан бир эле телефондон кирип аткан болсоңуз, анда жазып отметка кылып кийинчерээк сабак бүткөндө өз алдынча колдонуп көрсөңүз жакшы болот. Бул Кыргызстанда мындай популярдуу болуп аткан платформалардан бири. Акыл ордолорду, викторина, суроо жооп, бардык конкурстарды өткөрө аласыз.
Жана бул окуучуларга өтө кызыктуу. Бул оюн түрүндө берилүүчү викторина. Андыктан барыңыздарда компьютериңиз болсо, анда биринчи kahoot.com'го кирип каттоодон өтөбүз. kahoot.com'го киргениңизде эле ушундай окно чыгат. Эгер сизде англис тилинде чыгып аткан болсо, анда аны которуп алышыңыз керек. Орусчага или кыргызчага которсоңуз да болот. Кыргызчага анча деле туура которбойт. Орусчага которуп алсаңыз болот. Орус тилине. Бир гана ушул Google Chrome'ду гана которот бул сайтты. Эгер сиз Yandex колдонуп аткан болсоңуз, анда которууда бир аз кыйынчылыктар болот. Андан кийин сизде мына экранда регистрация деген бар. Зарегистрироваться деген сол тарапта. Бул жерден сиз өзүңүздүн электрондук почтаңыз аркылуу каттоодон өтөсүз. Мына регистрацияга кирсеңиз сизден сурайт. Мугалим, студент, персонал, профессионал деп. Сиз болсо teacher дегенди тандашыңыз керек биринчиден. Андан кийин бул жерде мына орусча которуп көрсөтөйүн. Бул жерде сизден кайсыл мекемеде иштейсиз же болсо кандай багытта колдоносуз деп сурап атат. А сиз болсо мына биринчини тандашыңыз керек. School дегенди. Андан кийин бул жерде аккаунтту талап кылат. Сиз бул жерден через Google аккаунт деген биринчиде турганды көрсөтүшүңүз керек. Ошондо сиздин электрондук почтаңыз автоматтык түрдө жазылып каттоодон өтөт. Через Google аккаунт деп тандасаңыз, бул жерден бир нече аккаунттарды көрсөтөт. Ушу компьютерде жазылган. Ошол аккаунттардын бирөөсүн тандайсыз. Мен өзүмдүн колдонуп жүргөн башка почта менен катталып көрөйүн. Мен эгер сиздерде жаңы электрондук почтаңыз болсо, анда бир жолу гана через Google аккаунт жашыңыз керек. Мен болсо бардык почталардан бул программага катталып көргөм, катталып колдонуп жүрөм. Ошондуктан бул жерде мен жаңы электрондук почта жазышым керек. Азыр биз жаңы электрондук почта жазып каттоодон өтөбүз. Через Google аккаунт дегениңиздерден кийин программадан сиздер автоматтык түрдө каттоодон өтөсүз. Жана кээ бир маалыматтарды толукташыңыз керек. Биз болсо өзү программа бесплатный, платный контенти бар. Биз азыр бесплатный контентин колдонобуз. Платный контентинде мындан да көбүрөөк функцияларды берет. Бизге ушу бесплатный деле жетиштүү деңгээлде жакшы кызмат кылат. Сиз сөзсүз түрдө ушу бесплатный контентин тандашыңыз керек. Андан кийин бул жерге аты жөнүңүздү жазасыз. Андан кийин бул жерге мамлекетти көрсөтүшүңүз керек. Англис тилинде жазганга аракет кылыңыз. Бардык эле англис тилинде жазылат. Андан кийин мектебиңиздин аты жөнүн кандай аталыштагын жазасыз. Андан кийин сиз сохранить и продолжить дегенди басуу керек. Мына биз каттоодон өттүк. Сразу программа бизге көптөгөн функцияларын колдонууга берди. Сол тарапта мына Сылбек деген жерден ушул
менин профилим чыкты. Андан кийин болсо биз кантип викториналарды түзөбүз. Аны үчүн оң тарапта бурчта создайт деген бар. Или бул жерден создайт кахутка кирсеңиздер да болот. Экөө бир функцияны аткарат. Создайт кахутка киргениңиздерде мына новый кахутту тандаш керек. Андан кийин бул жерде уже биз өзүбүздүн суроолорубузду белгилесек болот. Суроолорду түзүп, викторинабызды түзсөк болот. Бул жерге мына click to start деген жерге, ушул questions деген жерге, ушул жерге суроолорду жазабыз. Мисалы, Кыргызстанда канча облус бар? Азыр ушул суроолорго сиздер жооп берип катышасыздар. Андан кийин лимит времени деген бар сол тарапта. Бул жерден ушул суроого канча минута, канча секунда бересиз, ошону жазасыз. Эгер суроо оңой болсо, анда 10 секунд берсеңиз болот. Кыйыныраак суроо болсо, анда 20 секунд. Суроого тиешелүү сүрөттө жүктөсөңүз болот бул жактан. Суроого тиешелүү YouTube'тан видеону койсоңуз болот. Мына ссылка на YouTube дегенди басуу керек ан үчүн. Суроого суроолоруңуз сүрөтүнү суроого тиешелүү сүрөт коем десеңиз, мына загрузить изображениядан коебуз. Бул квадраттар, доголок, төрт бурчтук, үч бурчтуктар, булар варианттар. Мисалы, бул жерге А вариантыга 7 облус, 14 облус бар, 8, бул жака 10 облус деп туура варианттын тушуна мына тоголокчонун ичинде галочка коюшуңуз керек. Себеби программа кайсыга туура жооп берди, кайсыга туура жооп бербеди, ошону эсептеп чыгышы керек. Бул уже биздин биринчи суроо даяр болду. Андан кийин экинчи суроого өтөбүз. Аны үчүн мына добавить вопрос. Кайрадан викторина. Эми ушул жерде сиздерге түшүндүрөйүн. Биз азыр биринчи жазганыбыз бул викторина болчу. Андан кийин сиздер мына правда или ложь деген бөлүмүнү да колдонсоңуздар болот. Чынбы жалганбы деген суроолор болот го, ошону да колдонсоңуз болот бул жакта. Андан кийин суроону жоопту катышуучу текст түрүндө жазып жооп берсе болот. Ошондой варианттары бар. Биз азыр викторинаны эле түзүп көрүп атабыз. Негизи бардыгыны колдонуп көрсөңүздөр болот. Экинчи суроо. Кыргызстандын калкынын саны жака эми бул жерде эми биз эки суроо түздүк. Сөзсүз түрдө туура жоопторду белгилөө керек. Андан кийин өзүңүз бул суроого канча минуттан ичинде жооп беришин каалайсыз. Эгер 20 секунд койсоңуз, 20 секундда катышуучулар жооп берүүгө үлгүрбөсө, анда экинчи суроого өтүп кетет. Ал адам эч кандай упай албайт. Эми сиздерге бул эки да бир суроо түзүп только кыргыз да бир суроо түзүп үч суроого сиздер кыргызстан эмес компьютер жөнүндө берелим. Үч суроого сиздер катышып көрсөңүздөр болот.
Эми азыр сиздерге эми мына 3 суроону түздүк. 3 суроодон турган викторина. Андан кийин сиздер суроону бүткөндөн кийин, өзүңүздөрдүн викторинаңыздарды суроолорун баарын жазып бүткөндөн кийин кантип сактайбыз? Мына жерде видите название Кахута деген жерге сиздер аталышын жазышыңыздар керек. Бул аналит Кахут деп атап коёюн. Андан кийин выполнено деп жазуу керек. Оң тарапта да турат. Выполнено деген ушуну басуу керек. Бул суроолорду түзүп бүткөндөн кийин. Эми сиздин суроолоруңуз My Kahoot деген функциясынан чыгат. На компьютерде экрандын оң тарабында турат. Эми бул суроолорду кантип окуучуларга оюн түрүндө ойнотобуз викторинаны? Аны үчүн My Kahoot'ка кирип, биз түзгөн 3 суроо турат. Секундалары турат. Андан кийин бул жерден играть дегенди басуу керек. Играть. Андан кийин учить. Эми сиздерге ушул катышуу үчүн сиздерден суратат программа кандай викторинанын түрүндө катышуучулар катышат деп. Классики деген бул ар бир катышуучу өз өзүнчө катышат. Мисалы сиз өзүңүз телефонунун белгилейсиз, өзүңүздүн упайыңыз өзүңүзгө жазылып, жеңүүчүлөр бир эле болот. Командовый болсо, мына экинчиде командовый режим. Мындай жаткандай 2-3 мугалим катышат. 2-3 мугалим телефонунан белгилегендер бир команда деп эсептелинет. Биз азыр жалгыз-жалгыз катышабыз. Бардыгыңыздар, эгер жаныңыздарда кошумча телефон болсо, ошол код менен kahoot.it деген сайтка кирип көрсөңүздөр. kahoot.it мына окуучулар катышуу үчүн мына kahoot.it мына экранда сары болуп турат. Кошумча жаныңыздардагы телефон менен kahoot.it деген сайтка кириңиздер. Ал жерде сиздерден game pin сурайт. Game pin'ге 317 57 52 деп жазуу керек. Андан кийин аты жөнүңүздү жазасыз. Андан кийин бул жерде сиздин атыңыз пайда болот. Сиздерде мүмкүнчүлүгүңүздөр барбы? Кошумча телефон барбы катышып көргөнгө? Бир катышуучубуз кирди. Game pin деп катышабыз. Game pin дегенге 31 75 жок, ошо game pin дегенди кайрадан таап жазабыз. Анда мына kahoot.it'ге кириңиз. Мына экранда көрүнүп атабыз, сары болуп. Эмеден өбү агай, Google'дан киребизби ошондо? Ооба, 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 Google'дан. Post kahoot, создать kahoot. Game pin деген жер жок болот атты. Суроо айтат. Сиз kahoot.com'го кирип алдыңыз окшойт. kahoot.it деп жазыңыз. Мына экран көрүнүп атабыз силерге. Сары менен белгиленген. Жакын көрүнбөй аткан үчүн байкабай калат агай. Алыстан көрүнүп атабы, кандай болот? Мен телефондон көрүп атасыз. Сен чыкты да, мен 317 57 52 деп тоголук жазыш керекпи? Сиз ооба, аны game pin'ди бир жолу эле жазасыз, экинчиге аты жөнүңүздү жазасыз. Бизге айназик эжекей кириптир, нуска эжекей. Азыр күтүп туруңуздар, баштайбыз, анан суроолорго жооп бересиз. Айнура эжекей кирди. Бизде азыр 4 катышуучу бар экен. Айнура, Айназик эжекей, анан дагы бир эжекейибиз бар. Аты жөнүңүздү жазыңыз дегенге nickname деп чыгат да англисче. Ошол жерге атыңызды жазасыз. Game pin'ге болсо 317 57 52 деп жазасыз. Андан кийин
Enter'de bassanız nickname çağırdı. Amna Zeynep Ecekey girdi. Aynur Ecekey, Aynazik Ecekey, Nuska Ecekey. Nargiz Ecekey de girdi. Bu kalganlarını kütüp duralı. Zelina Ergeşeva Ecekey girdi. Bizde katışıcılar göğülüken 27.000. Uşuğu barınızlar kirgin hareket kılınız. Kanday des, şahşı kulbay kaldı. Üç sıroğa birinci jöpergen, tura jöpergen adam pabitçil bol oğanın. Ava ava. Üç sıroğa tura. Sıroğunu gördünüzdür. Oğay oğay sıroğlar. Birok kim birinci bassa şoğu görü kupay beret. Misalı Nergiz Ecekede, Aynur Ecekede de tura cevap verse birok tura cevap da telefondan kim birinci bassa şoğu görü kupay beret. Şoğu birinci ertelik baskan hareket kılmaz. Hazır bizde Aycamal, Ayma, Ejekey, Ananzarin, Ejekey, Ergeşova, Nargiza, Kanike Ejekey girdi. Nurayi da Ejekey girdi. 10 adam bulduk. Başta verelim Ejek Gütölü. Ağay, o şunda kanday dediniz? Başından düşünbey kalgandar, düşünbey kalgandar, koşulabız. Bardığınızdar. Koşunca telefonunuzlardan kahkut.it degen saytka giriniz. Oşol saytka girseniz game pin dep surayt. Game pinge 317 57 52 dep jazas. Google'a girivele. Катышуучулар Google-га кирип эле мына Kahoot IT экинчи чыгат экен приложениесы. Ага. Анан кийин game pin код сурайт. Мына pin кодду жазасыздар. 317 57 52 күтөбүз бардыңыздарды. Анан атыңыздарды жазсаңыздар оюнга кошуласыздар. Менде play.kahoot.it деп IT деп кирдим, бирок эми болот го. Ваш Kahoot загружается деп эле турат, башка эч нерсе чыкпады менде. Анан сиздин көрсөтүп атканыңыздай программа эмес, башкача программа болуп калды. Мен экинчи приложенияга кир, башында бир эмес, экинчи турат ал. Google'да. Биз азыр 10 башынан башка приложение. 14 катышуучу болдук. Анда баштай берелим. Урматтуу катышуучулар, мына аты жөнүңүздөр чыккандар уже бул оюнга кошулдуңуздар да, викторинага. Чолпон Эжекей кошулду азыр. Жумакан Эжекей, Нурат Жуманазарбаев. Нурайым Мазербаева, меньки тура эмес кетип калды. Нурайым Мазербаева. Анан Гүлнүр Эжекей, Нурзат Эжекей, Нурайда Эжекей, Каныке Эжекей, Айжамал Эжекей, Гүлүз Эжекей кирди. Айыма Эжекей, Зарина Эргешева Эжекей, Наргиз Эжекей, Зейнеп, Айнура, Айназик, Инуска, Бурул Эжекей кириптир. Анда баштайбыз. Ошол сиздер Kahoot IT'ге киргениңиздерде экрандан сиздерге варианттар чыгат. Суроо ал жактан чыкпайт. Суроо ушул сиздер көрүп аткан экрандан чыгат. Biz online oynatıp atkanız için sorular bulacaktan çıkart. Variantlar sizden telefonunuzdan çıkart. Telefonunuzdan da andağı variantlar figuralarda çıkart. Mesela kızıl variantı tura deseniz telefonunuzdan kızıldı basışınız gerek.
Sarını tura deseniz sarını, üç buçtuktu je tört buçtuktu tura deseniz tört buçtuktu basasız. Түшүнүктү. Өзүңүз азыр kahoot.it'den аты жөнүңүздү жазып кирген телефондон варианттардын жазуусу эмес, варианттардын фигуралары, түстөрү чыгат. А суроо болсо бул экрандан чыгат. Анда баштайбыз, барыңыздарга ийгилик. Мына биринчи суроо. Кыргызстанда канча облус бар? Экрандан көрүнө турган варианттар. Сары, кызыл, сары деп. Бизде уже 13 адам жооп бериптир. 14 адам жооп берди. 15 адам жооп бериптир. Ушул варианттарды тандайсыз. Вариант көрүнбөй жатат, вариант көрүнбөй жатат. А мен экраным көрүнө турган силерге. Көрүнөт, көрүнөт. Жакшы эле. Ал тамна результаты да көрүндү. Ооба. Ооба көрүндү. 14 адам туура деп жооп бериптир, 7 облас. А бир адам 10 облас бар дептир. А мына сары көп бир адам турган, ошо 10-чу 10 облас бар деп жооп берген. А экинчи мына 6 миллион. Биринчи болуп Нурзат Эжикей тура варианты басыптыр. 900 балл бериптир. Экинчи болуп Чолпон Эжекей басыптыр тура варианты. Үчүнчү болуп Гүлнүр, андан кийин Нуска Эжекей, бешинчи болуп Бурул Эжекей. Негизи бардык эле просто бул программа ким биринчи басса ошого көрүп упай берет. 28 экинчи суроого өтөбүз. Ашыктар, микрофондоруңузду өчүрүп коюңуздарчы. Ага, ким кодду айтып коесузбу? Ким коддон чыгып кетти, айтып коесузбу? 31-75-75. Он адам жооп берди. Ага, пин кодду айтып коесузбу? 31-75-75 канча эле? Пин кодду мен да карабай калдым, унутуп калдым. Акыркы цифрасы. 31-75-75-2. 2. А, уже бизге 12 адам туура жооп берди. Бир адам 5 миллион дептир, 12 адам 6 миллион деп туура жооп берген. Да. А, экинчиде суроого биринчи болуп Гүлнүр Эжекей туура жоопту бериптир. 1835 упай менен. Кийин Чолпон Эжекей, Нурзат, Нуска, Бурул Эжекей. А негизи 6 местаны көрсөтөт экен, 5, 6 мест. 6-чы местада Зарина Эргешева Эжекей. Бурулага кир десем, кире албай атам. Сиздерге көрүнөт атай экран? Да, жакшы. Канчанчы орунда кетип атат? Анда акыркы суроо, ушул суроо сиздердин ким бири жеңүүчүнү аныктайт. Акыркы суроо. Компьютерде канча бөлүктөн турат? Компьютер канча бөлүктөн турат? Биринчи кызыл 5, андан кийин 3, 8, 2. 5 секунд калды, 4 секунд калды, азыр 1 секунд. Вакыт бүттү. 5 адам туура жооп бериптир. 2 адам. Эгер сиздер туура жооп берсеңиздер, экраныңыздардан жашыл свет чыгат. Ошондой экен. Эгер туура эмес жооп берсеңиздер, анда экраныңыздардан кызыл свет чыгат. На бар куттуктайбыз. 3-чү орун болуп Гүлнүр Эжекей. 2-чү орун Зарина Эргешева. Биринчи орун Чолпон Эжекей. Бүгүн чыгарып атсы, сонун бузулуп чыгарып атасыз. А 2707 упай алыптыр. Чолпон Эжекей биринчи орунду алыптыр. Куттуктайбыз. Бул программаны сиздер, бул платформаны сиздер эгер
дай офлайн режимде балдар менен колдонсоңуздар бир топ кызыктуу болот сабагыңыз. Анан дай шамдагайлыкты өзгө эртерек жооп бергенге, эртерек чечим чыгарганга балдар өз үйрөнөт. Суроолоруңуздар барбы? Анда барыбыз программанын каттоодон өтүп, өзүбүздүн викторинабызды түзгөнгө аракет кылайлы. Эгер баары түшүнүктүү болсо, анда кийинки программага өтсөк болот. Бир суроо берсек болобу? Ооба, болот, болот. Жана Kahoot IT деп анан номерди бердиңиз го, код номерди? Ооба, ооба. Ошол өзү чыгып калабы, аны биз студенттерге кантип беребиз? Ал ар бир түзүлгөн суроого ооба өзү автоматтык түрдө платформа сизге берет. Мисалы, ал номер дайым өзгөрүп турат. Мисалы, азыр мен кайрадан кирип суроо түзсөм, уже башка номерлерди берет. Ал номер дайым өзгөрүп турат. Аны автоматтык түрдө берет. Студенттерге ошол эле номерди берсеңиз жетиштүү. Ошону кантип беребиз? WhatsApp'ка копировать этесиз беле? Айтыш керекпи азыр онлайн? Эгер студенттерге мисалы компьютериңиз жок, Zoom аркылуу өткөрө албасаңыз, анда Kahoot'тун мобильный версиясы бар. Play Market'тен Kahoot'ту көчүрүп аласыз. Суроолорду түзүп бүткөндөн кийин поделиться кыласыз да. Ошондо студенттерде вариант дагы телефондон көрүнөт, и суроо дагы телефондон көрүнөт, и вариант дагы телефондон көрүнөт. Биз азыр кызыктуурак болсун деп сиздердин телефонуңуздарга только варианттарды эле көрсөтүп атабыз да. Негизи вариантты дагы суроонун текстин да телефондон чыгарса болот. Анын үчүн телефонду түзүп поделиться кылыш керек. Бул программаны сиздер Play Market'тен көчүрүп алсаңыздар болот. Kahoot деп жазсаңыздар, ушул азыр кудум компьютердагыдай эле чыгат. Компьютердагыдай регистрация болот, анан колдонот. Рахмат. Азыр биз онлайн дизайндарды жасаган canva.com платформасына үйрөнөбүз. Бул платформаны көбүнчө журналисттер, дизайн менен иштегендер өтө көп адам колдонот. Дүйнө жүзүндө мындай популярдуу эле программа. Телефондо дагы иштейт. Play Market'тен canva.com деп жазсаңыз, же болбосо canva деп жазсаңыз чыгат. Бул сиздерге эмне үчүн керек? Азыр сиздерге көрсөттүм функцияларын. Негизи интернетте жалпы эле дизайнды, Photoshop, Corel Drive'ды билбей кыйналып аткан жекелерге эң чоң жардамчы. Мисалы, сиздерге экран көрүнүп атат, мен бөлүшүп аткан экран. Да, көрүнүп атат. Бул жерде сиздерге дагы өтө тиешелүү, өтө көп маалыматтар бар. Журналисттер, мисалы Play Market'ке кирип телефонуңузга көчүрсөңүз, бул программаны 50 миллион адам көчүргөн да. Бул жетишерлик деңгээлдеги популярдуу платформа canva.com деп. Сиз бул жерден өзүңүзгө резюме, сертификат, афиша, публикация үчүн дизайн бардыгын жасасаңыз болот. Кыйналып дизайнерге барып, Photoshop'ту билгенде отургузуп, мынаны жаз, мындай жаз деп жарыяларды жасатабыз го, майрамдарда сертификат или грамоталарды жасатуу үчүн. Эми ушуну сиз өзүңүз эле жасасаңыз болот. Бул жерде миллиондогон шаблондор бар. Ошону өзгөртүп эле кыргызчага которуп колдоно бересиз. Эми азыр биринчи биз презентациядан баштайлы. Мына презентацияга киребиз. Презентация дагы бул PowerPoint'теги презентацияларда эмес, мындай креативдүү, башкача мындай сонун презентациялар бар бул жакта. Мисалы, азыр мен сиздерге
bir-iki prezentasiyalardı görsötüp keteyin. Bu prezentasiyalar sizge özüñüzdün oyuñuzdu je prezentasiyañızdı bir top mındai koos kılıp körsötöt. Misal PowerPoint'te mındai светтерди коюп, ушундай жакшы сүрөттөрдү койгон даяр шаблондор жок. А мында болсо бар. Мисалы, диаграммалар бар, даяр. Көптөгөн чоң эле компаниялар, чоң эле ишканалар ушунун презентацияларын колдонот. Бул бир топ мындай кооз жасайт. Андан кийин болсо, бул PowerPoint'тин презентациясына караганда бул бир топ мындай креативдүү кооз көрүнөт. Жана дизайнерлер ушул кайсыл свет менен кайсыл түс, кайсыл түс менен кайсыл түс жакшы түшөт, кайсыл түстө тексттерди жазса элдерге жакшыраак көрүнөт. Бардыгын ойлоп, сонун кылып сиздерге жасап койгон. Болгон аны өзгөртүп эле колдонсоңуз болот. Андан сырткары бул презентациялар. Презентациялардын тышкары сиздерге эмне керек болот? Бул жерде отчёттордун шаблондору бар. Сабактардын план урок, сабактардын пландарынын шаблондору бар. Аны кирип өзгөртүп алсаңыз эле болот. Аны үчүн бул жерде башында шаблоны дегенге кирип, образованияга кирсеңиздер, бул жерде план урок, рабочий лист, сертификат бардык сиздерге тиешелүү керектүү нерселер бар. Андан сырткары сиздер плакаттарды, жарияларды, открыткаларды, чакыруу каттарды жасай аласыз. Бул жерден биз сиздерге мына сертификаттарды көрсөтөйүн. Кээде окуучуңузга сабак кызыктыруу үчүн же ар кандай конкурстардын жеңүүчүлөргө сертификат чыгарып, мындай мактоо баракчасын чыгарып кызыктыруу үчүн ушул сертификаттарды берсеңиз болот. Мисалы, мына сертификатты колдонсоңуз. Аны үчүн бир ошо өзүңүз жаккан эле сертификатты басып, использовать этот шаблон дегенди тандоо керек. Ошондо сиз ушул шаблонду колдонасыз. Ага дагы сөзсүз түрдө мына регистрациядан өткөрүлөдү. Сөзсүз түрдө через Google аркылуу же Facebook аркылуу каттоодон өтсөңүз болот. Canva.com Android платформасында телефондо да иштейт, компьютерде да сайты иштейт, Apple'да да иштейт. Бул өтө ыңгайлуу платформа. Мен да өзүм өтө көп колдоном, жарияларды колдонгондо, жарияларды чыгарганда, афишаларды, конкурстардын жарияларын чыгарганда. Мисалы, мына эң кооз сертификаттардын бири, мисалы, дизайны мага жакты. Ошону баарынын биз азыр кыргызчага которуп чыгабыз. Эске сала эстетип кетейин. Бул платформанын кээ бир өтө жакшы дизайндары платный. Ошондуктан сиз жасап аткан учурда сөзсүз түрдө платный сертификат бу же платный шаблон бу же бесплатный, аны көрүп алышыңыз керек. Аны үчүн мына оң тарапта скачать дегенди бассаңыз, бул жерде оплатить деп чыкпаган бол, демек бул шаблон бесплатный. Эгер сиз даярда бүтүп бул жерди бассаңыз, оплатить. Анда сертификатты мен жасайын, бул жактан англис тилинде жазылгандардын баарыны өчүрүп. Бул жерден текстти кичинертишсе болот.
Dedim ki Word programması da ile kullanırız. Bu yerden misal olsa direktörün adını yazıp kıskası kanday sertifikat kılığını kalasanız ошондой өзгөртүүлөрдү киргизсеңиз болот. Кыйналып рамка издеп, рамкага кайсы түс туура келет, аны издештин кереги жок. Болгону ушул шаблондордун жакшысын тандап өзгөртүш керек. Bu misalı bu toluk kandı özgürtkem yok mu? Vaxtı getirve. Uşu sertifikat misalı 2-3 minuta dele dayar boldu. Negizi bu jaka köptögön nerseler de koşsa bolot. Mağa ramkası jana tandalgan svettör ötö jaккан üçün şu şablon tandadım. Sizler de özüңüz kalagan şablon tandap sertifikat dele rezüme daha başka nerseler yazsanız bolot. Andan sırtkarı, bu yerde Canva'da ötü sonunda bir funksiyası var. Bu sosyaldık barakçalar için, sosyetler için, Instagram, Facebook, YouTube bardık için animasyalarda yazsanız bolot. Misalı hazır men sizlerge oşul animasya sosyal neset için animasyalar kantip değerde alışını görsetim. Бардык интернет колдонуучулар анимацияларды ушул платформа аркылуу жасашат. Көпчүлүгү. Бул анимация дегени бул кыймылдуу сүрөт, кыймылдуу сүрөт. Жөнөкөй сүрөткө караганда мында кызыктуураак болот. Сиз кыймылдуу сүрөттөрдү ошо өзүңүздүн ишканаңызга же өзүңүзгө колдонсоңуз болот, өзгөртүп. Мына бул 6 секундтук кыймылдуу сүрөт, ошол жерде сиз өзгөртүп, кыргызча жазып, колдонсоңуз болот. Бул сүрөттөрдү да кадимкидей бул жерде мына оң тарапта удалит дегенден басып өчүрүп, өзүңүздүн сүрөттү алып келип, бул жака койсоңуз да болот. Жөн эле мышка менен эле бир жолу үстүнө эле койсоңуз, Word-ко койгондой вставить кылып, сиздин сүрөтүңүз бул жакта пайда болот. Азыр сиздерге кыймылдуу сүрөттөрдүн жасап көрөлү. Мисалы, интернетте ушундай рекламаларды көрсөңүздөр керек. Ошол рекламалардын бардыгын ушул Canva-до көпчүлүгүн Canva-до жасайт. Мисалы, бул can't stop, won't stop деген сөздөрдү сиз кыргызчага которуп койсоңуз болот. Жана ушул видеону эле колдонсоңуз да болот. Интернеттеги көрүп аткан рекламалардын бардыгын көпчүлүгүн ушул платформада жасайт. Бул платформа билим берүүгө кандай жардам көрсөтөт? Эгер сиз конкурс жарыяласаңыз же маалымат бөлүшөйүн десеңиз, ушул жерден анимацияларды даярдасаңыз болот. Тамак аштар жөнүндө же болсо өтө көп шаблондор бар. Билим берүүгө да тиешелүү. Ошону сиз бул жакта колдонсоңуз болот. Бул сиздин дай профессионал деңгээлиңизди көтөрөт, кызыктуураак кылат. Сиздин жөнөкөй эски жарыяларга караганда бул бир топ элдерди өзүнө тартат. Азыр маалыматтар видео форматында көп сакталып атат го, ошого видео жарыяларды чыгарсаңыз көбүрөөк элдерде мындай көңүл буруу болот.
окуучуларыңызда? Эми сиздерге дагы керектүү бул функция канвонун ичинде бар нерселердин да бир эң пайдалууларынын бири бул резюме. Сиздер эгер жумушка кирип атканда же өзүңүздүн резюмеңизди кандай кооз кылып жазууну пландап жүргөн болсоңуз, мына шаблондор жана резюме дегенге киресиз. Бул жерден сиз өтө сонун жакшы дизайнда жасалган резюмелерди өзгөртүрсөңүз болот. Өзүңүзгө өзүңүздүн данныйларыңыз жазып. Мисалы, бул резюмени колдонсоңуз болот. На мисалы, бул жерде Алина деген жигиттин резюмеси. Бул жерде сиз жөнөкөй резюмеге караганда бул резюме башка жөнөкөй резюмеге караганда өзүнө көбүрөөк тартат жана көбүрөөк маалымат берет резюмени кабыл алып аткан ишканага. Бул жерде мисалы телефондун иконкалары бар, сиз жашаган адрестин иконкасы бар, электрондук почтанын иконкасы бар, колдонгон социалдык сеттердин иконкалары бар жана түстөр, светтер, шрифттин размерлери өтө жакшы туура тандалган. Сиз эгер жөн эле Word-ко жазган резюмеге караганда бул резюмелер бир топ кооз көрүнөт. Азыр эми биз андан сырткары башка функциялары болсо, мисалы сиз конкурс жарыяласаңыз же болбосом сиз бир жарыя чыгарсаңыз ага дагы жардамы тиет. Буга чейин кимиңиздер Canva жөнүндө маалыматыңыздар бар эле жана ким буга чейин колдонгон? Эгер сиздер колдонуп аткан болуп же Canva жөнүндө маалыматыңыздар болсо чатка бөлүшсөңүз болот. Жана колдонууда кыйынчылыктар болуп, мен мисалы көчүрө албай атам же телефондон кантип жасайт деген суроолорду берсеңиз болот. Мен азыр эми сиздерге бул жасалган өзүбүздүн дизайн эмгектерибизди көчүрүп алууну көрсөтөм. Мисалы, мына афишаны айтайын деген. Бул жерде мына кара свет менен сары свет өтө жакшы түшөт бири-бирине. Анан текст жакшы окулат алыстан дагы. Ошондуктан ушундай дизайн тандашкан. Сиз дагы ушундай дизайнды, ушундай шаблондорду колдонсоңуз, сиздин жарыяңыз бир топ көрүнүктүү болот. Азыр эми биз көчүрүп алууну көрсөтөм. Эң маанилүүсү сиз өтө сонун дизайн жасап көчүрө албай кыйналышыңыз мүмкүн. Ошондуктан бул жакшылап карап туруңуз. Сол тарапта башында жок, оң тарапта скачать деген бөлүм бар. Бул жерден скачать деген бассаңыз сизден сурайт. Кандай форматта көчүрөйүн? PDF форматында көчүрөйүнбү же болбосо JPEG же PNG деген форматта көчүрөйүнбү деп сизден сурайт. Эгер сиз PDF принтерден чыгарам десеңиз, өзүңүз жасаган дизайнды анда PDF форматында көчүргөнүңүз жакшы. Эгер сиз аны интернетке жүктөйүн, Facebook'ка, Instagram'га жүктөйүн десеңиз, анда JPEG форматында көчүрүшүңүз керек. Андан кийин эң мындай сапаттуу болсун, эң сапаттуу көрүнсүн десеңиз, анда PNG деген форматта көчүрүшүңүз керек. Өзүңүзгө жаккан форматты тандап, скачать дегенди бассаңыз, бул жерде автоматтык түрдө сиз жасаган дизайн загрузкага түшөт. Суроолоруңуздар барбы?
Эгер буга чейин канваны колдонгондор болсо, Асылбайга суроом бар эле. Могул жерде азыр биз эгерде грамотаны чыгара алабыз десек, шаблонго кирип эле оң жакта скачайтты басып, ал жерден тандап PNG-ни бассак эле уже печатка кетирсек болот, э? Ооба, ооба. Муну жасап бүткөнүңүздөн кийин да, э? Бул жерде уже мына көчүрдүм. Көчүрүп алганыңыздан кийин, мына караңыз, мындай өтө сапаттуу, качественный жасалды. Өтө сапаттуу көчөт PNG-ге PDF кылсаңыз, сүрөтүңүз, жасаган дизайныңыз өтө сапаттуу болот. Принтерден чыкканда да сапаттуу болот. А JPEG кылсаңыз бир аз сапаты бузулушу мүмкүн, себеби сүрөт иретинде көчөт. Документ эмес, сүрөт болуп көчөт. Ал болсо интернетке жүктөгөнгө ыңгайлуу. PNG PDF форматты интернетке жүктөй албайсыз. Жүктөйсүз, бирок көрүнбөйт да, сүрөт формат болгон үчүн социалдык Facebook, Instagram'da görünmeyt. Böyle tok alacağı JPEG formatta yükleş gerek. Yemin bu yerden siz prem peçatka yönetseniz bolot. Anı için şu peçatka printerin süretini basa öyle. Sizde kaysa printer var? Svetnoy, çorny, belay. Şu yerden tandap yönet alas. Sizce sağın dizayn çağır. Aha, rahmat. Aha, tüşünüktü, rahmat çoğun. Hı-hı. Bu yerde joldosh va ejekey şablon rezümedin rezümeni telefonda jasasa bolobu? Telefonda jasasa bolot. Telefonda jasasa bolot. Siz printerge göçürüp чыгаруу үчүн телефондо бир аз кыйынырак, себеби компьютерге улаш керек телефондо. А жок, мен жөн эле интернетке афиша жарыя чыгарам же конкурстун жарыясын чыгарам десеңиз, анда ошол телефондо эле жасасаңыз болот. Бизде азыр интернетте, вообще так Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө жаңы адистер пайда болду. SMM адис деген. Belki SMM şıkkı buksanız gerek, sosyaldık marketing deyip. Uşulardın bardığı şu kanvonu kullanışat. Misal kampanyaların reklamalarını bardığını uşularda kullanıt. Siz misal bir kampanyanın sonun reklamasını görseniz anda kanvoda cesaptır deyip elestetseniz bolot. Sebe köpçülük SMM şıkkı marketingler uşul programı. Doğru, doğru, Hi, we're Kahoot. А, бурул эжеке жакшы суроо берди. Телефондон чыгарганда тунук эле болобу? Эгер сиз телефондун форматында жасасаңыз, анда анча тунук болбойт. Бирок сиз A4 форматында жасасаңыз, размерин өзгөртүрбөй эле чоң размерде жасаган болсоңуз, анда ооба, телефондон да чыгарса тунук сапаттуу болот. Эми мен сиздерге азыр сабак бүткөндөн кийин бөлүшүп коёмун. Канвонун да видео сабагы бар. Телефондон кантип жасайт, компьютердон кантип жасайт. Бул сиздерге өтө көп жардам этет. Себеби мен билем, мугалимдер, эжекелер жанагы Corel Drive, Photoshop билген балдарга афиша жасатат, өзүнүн портфолиосун жасатасыздар. Алар сиздер айткандай жасатпай, мындай некрасивый кылып жасайт. Сиздер ага жакпайт. Именен ким өзүнүн дизайнын өзү жаккандай дизайн кылам десе, Canva-ны колдонуш керек. Эми биз акырын 3-чү программага өтөлү. Бул VideoScribe. VideoScribe болсо сиздерге коосонун видеолорду жасаганга жардам көрсөтөт. Бачен сиздерге мына WhatsApp группага эжекей бөлүштү окшойт. VideoScribe-ты кантип көчүрүп алыш керек, кантип регистрациядан өтүш керек жана кантип колдонуш керек. VideoScribe болсо сиздерге кооз сонун
видеолорду жасаганга жардам берет. Мындай интерактивдүү. Мындай айтканда мындай башкача кызыктуураак видеолор жасаганга жардам берет. А мен болсо ошол видео скрайптин көчүрүп алуу видеосун силерге көрсөтөйүн. Анан суроолоруңуздарга жооп берем. Азыр силерге ошол видео скрайп программасы жөнүндө көрсөтөйүн. Экран көрүнүп атабы силерге? Видео скрайп деп жазып чыгып. Ооба, көрүнүп атат. Ооба. Андан үнү да угулуп атат. Программа бизге эмне үчүн үйрөнүшүбүз керек жана эмне үчүн пайдалуу? Ошол жөнүндө бир видео көрсөтүп кетейин силерге. Угулуп атабы үнү видеону? Видеонун үнү угулган жок. Бул жерде видео. Мына ушундай видеолорду жасаганга жардам берген программа. Бул жерде үнү дагы бар, каласаңыздар. Жерде эжекебиздин үнү акырын чыккан. Негизи сиздер да үндү коштоп жазсаңыздар болот. Бул презентация ар кандай конкурстарда сизди PowerPoint эмес, мындай креативдүү презентацияларды жасаганга мүмкүнчүлүк берет. Бул программа азыр өтө популярдуу жана сонун презентациялар жасаса болот. Анда бул программаны үйрөнүүнү улантабыз. Биринчи бул программаны Video Scribe англис тилинде, орус тилинде Video Scribe деп биз кадимки эле Google Chrome'го же Яндекске өзүбүз сайт жазган жерге ушинтип издесек, бул жерде Video Scribe скачать бесплатно, последняя версия деп жатат. Ушул жерге кирип биз ал программаны көчүрүп алышыбыз керек. Көчүрүү ал сайтка киргенибизди унутуп жатат. Анан биз скачать деген кнопканы бассак, анда эки көрсөткүч чыгат. Эки баскыч чыгат скачать деген. Бул жерде ошо Windows операциондук системасынын Windows 7, 8, 10 версиялары. Анан бул жерде разряддар жазылган, мына жерде 32, бул жерде 64. Эми сиздин компьютериңиздин разряды 32 болсо, бул жакты басасыз. Эгер сиздин компьютериңиздин разряды 64 болсо, бул баскычты басасыз. Эми сиз басканыңызда бул жерде Video Scribe программасы көчөт. Бул жерден. Анда сиз эгер компьютериңиз 32 разряд же болбосо 64 разряд экенин билбесеңиз, анда бул жерден ага дагы көрсөтүп коёлу. Мой компьютерга кирип, поисктан бул жерден свойствага кирип, бул жерде мына тип система дегенде 32 разряд же болбосо 64 разряд деген жазуу болот. Ошону карап көрүп, сиз ушунун бирөөсүн тандашыңыз керек. Эгер 32'ни тандасаңыз, бул жака көчөт. Андан кийин ал программаны установка кылышыңыз керек. Установка басканыбызда көчкөн программаны запустить деп чыгат. Запустить дегенди басып, программаны установка кылсак, биздин рабочий столун мындай логотиптеги Video Scribe программа чыгат. Эгер ушул чыккан болсо, демек биз программаны ийгиликтүү установка кылган болобуз. Бул программага киребиз. Установка кылгандан кийин биз кирсек, бул жерден программа бизге аккаунт сурайт.
Bu yerde elektronik adresinizi yazıp, pasport parolunuzu yazıp, bu yerde girişke hareket kılmanız. Sebebi sizde account yok. Bu programmanın sistemasında şunun için bu kızıl strelka gösterilgen new account. Biz жаңы аккаунт ачышыбыз керек. Анда ошол стрелка көрсөтүлгөн бөлүмдү басабыз. Басканыбызда бул жерден негизи англис тилинде чыгат, бирок мына кызыл стрелкалар көрсөтүлгөндөй орус тилине которуп алсак болот. Эскерте кетейин, бул программа только телефондо эмес, только компьютерде иштейт, телефондо иштебейт. Бул жерде мына перевести на русский язык дегенден, бул жерден ошо биз колдонгон браузер орус тилине которот. Андан кийин бул жерге аты жөнүбүздү жазып, электрондук почтабызды жазып, андан кийин кайрадан электрондук почтабызды эки жолу жазабыз. Бул жерге пароль коебуз. Эч качан паролуңузду унутпаңыз жана кайсыл электрондук почтаны жазганда да унутпаңыз. Себеби азыр программага киргенибизде ушул электрондук почта жана ушул паролду терип киребиз. Ошон үчүн эгер бул жерге паролду койсоңуз, унутпай турган пароль коюңуз, 6 символдон турган. Андан кийин бизге каттоодон өткөндөн кийин бизге программа бесплатно 7 күн аксыз колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Ошон үчүн биз 7 күн сонун роликтерди жасап алып, эгер 7 күндөн кийин да кайрадан колдоном десеңиз, анда башка электрондук почта менен дагы бир жолу катталсаңыз, дагы кайрадан 7 күн бесплатно колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Мына мындай чыгат: ваш бесплатный пробный аккаунт готов деп. Андан кийин бул сайтты жабып, кайрадан рабочий столдогу видеоскрайп программасына кайрадан киребиз. Эми электрондук почтабызды жана паролубузду ушул жерге теребиз. Андан кийин бул жерден логин дегенди басабыз. Программа ачылды. Программа ушундай ачылат. Андан кийин бул жерде new ова great new scribe деп турат. Бул жерден ушул жаңы баракча ачып видеолорду жасаганды баштайбыз. Анда мен сиздерге бир кичинекей болсо да ролик жасап көрсөтөйүн. Мына өзүңүздөр көргөндөй программага кирип атамын. Мен бул программага каттоодон өткөнмүн, көчүрүп алып. Ошон үчүн мен өзүмдүн электрондук каттоодон өткөн электрондук почтамды жазып, бул жака кирем. Бул жака паролду жазамын. Ушу каттоодо койгон паролумду трекке каршы бул программа англис тилинде иштейт. Андан кийин логинди басам. Мына программа ачылды. Эми бул жерден мен жаңы great new script деген бөлүмдү бассак, мына актай барак ачылат. Бул жерде бизде эми кандай инструменттер бар? Эми бул жерде биз музыка кошо алабыз. Музыка каалаган музыкаңызды ушул видеоролик кетип жаткан учурда, бул болсо сиздин үнүңүздү жазат, бул болсо кадимки ушул фонду боёйт. Мисалы аркас ак барак эмес, башкача светте болсун десеңиз, мына бул светте жасайт. Андан кийин бул кол, сиз ушул тартып аткан нерсе сиздин видеоролигиңизди кааласаңыз кол менен тартса болот, кааласаңыз ушул өзгөртүүлөр менен каалаган тартсаңыз болот. Азыр биз колду тандайбыз жана сүрөттү биз түзгөн ролик анимация ушул кол аркылуу болот. Бул жерден болсо ушул биздин ролигибизге керектүү сүрөттөрдү коебуз.
Бул жерден текст жазабыз. Жана бул жерден чат. Бул жерде сиздерге эмне керек? Анда келиңиздер, биздин өзүбүздүн бул жерден англис тилинде ушу биздин тематикабызга тиешелүү нерселер бар. Мисалы, бул жерде булдингке кирсек, имараттар бар. Калаган зданияңызды койсок болот. Мисалы, келиңиздер, мектеп жөнүндө ролик тартайлы, анда бир имаратты тандайбыз бул жерге. Андан кийин бул текстин тандайбыз. Бул жерге менин мектебим. Мисалы. Бул жерде крылатца чыгышы бир аз кыйын. Ошон бирок бул жерден шрифтерден бирөөсүн тандап өзүңүздүн компьютериңиздан бирөөсүн плюсту бассаңыз крылатца дагы бул жакта чыга баштайт. Да, менин мектебим. Андан кийин бул жерде бүтүшкөнү басабыз. Тилекке каршы ушул кириллица чыгуусу бираз кыйын. Ошон үчүн тексттер анча көрүнбөшү мүмкүн кириллицада. Жакшы шрифттер. Бирок жакшы аракет кылып изденсеңиздер сонун шрифттерди тапса болот. Анда бул менин мектебим. Андан кийин дальше кетебиз. Мына ушул кыймылды сиз мышка менен эле жылдырып бул жака жылдырсаңыз бул кийинки кадрга мүмкүнчүлүк берет. Андан кийин кайрадан бул жерге картинкага келебиз. Эми адамдардан тандап көрөбүз. Мына кызыктуу мен мектепке баратам деген образ жараткан адамды койсок болот. Же болбосо мугалимди коелу. Бул жакта окуп жаткан мугалим. Мисалы. Бул программаны үйрөнүп аткан Санарип мугалим. Ушул жерден Санарип мугалим. Бул программаны үйрөнүп өтө кубанып атат, эми колдоном деп. Андан кийин бул жерде мисалы технологияны тандасак, технологиянын сүрөттөрү чыгат. Бул жерде адамдарды тандасак болот, аял кишилерди тандасак болот. Өзүбүз каалаган тематикада издеп ушул жактан койсок болот. Бул жерден мен коллегаларды коем. Үй бүлөнү тандаса болот. Мисалы бул. Башка менен эле жылдырып, сонун анимация түзсө болот, эгер сиздин сценарийиңиз жакшы болсо. Бул коллегалар, бул болсо биздин сценарий мугалимибиз сабак учурунда же болбосо сабактан кийин ушинтип биздин өзүбүздүн тематикабызга жараша сонун сүрөттөрдү коюп, мисалы жомокторду, ар кандай сценарийлерди конкурстарда өзүн тааныштырууда ушинтип сонун сценарийлерди койсок болот. Андан кийин эгер муну туура эмес коюп алсаңыз, клавиатурадан Delta удалитти бассак бүтүчканы коебуз, бул жерден өчөт. Андан кийин коюлган баардык сүрөттөрдү бул жерден көрө алабыз. Бул жерден плейди бассак
Бул жерде биздин ушул акыркы коюлганыбызды көрсөтөт экен. Анда биз башынан коюп көрөлү. Башынан кандай көрүнөт биздин кичинекей ролигибиз. Мисалы, бул жерде менин мектебим. Бул болсо Саналип мугалим. Албетте ушинтип ролик чыгатканда сиз музыка кошсоңуз болот. Жана өзүңүздүн сүрөттөрдү да кошсоңуз болот. Эми бул жерден бул жакка мисалы бул мектептин сүрөтү өтө бат чыгып жатат. Акырын чыгыш керек. Мен болсо мектеп жөнүндө маалыматты үнүнө окушум керек деп айтсаңыз, анда бул жерден кирип, мына жерден кирип, анын мөөнөтүн узартып койсоңуз болот. Бул жерден секундасын көбүрөөк койсоңуз, акырын тарта баштайт. Андан кийин сиздер бул жерден музыка коебуз. Калаган музыкаңызды аэропорт жөнүндө же болбосо ошол өзүңүздүн тематикаңызга туура келген музыканы тандап бул жерден петичканы басабыз. Программа өтө качественный жасайт. Ошон үчүн анын мегабайты чоң болушу мүмкүн. Кичинекей роликте дагы 200-300 мегабайт болушу мүмкүн. Ошон үчүн аны YouTube'ка жүктөп, андан кийин көрсөтсөңүз же болсо компьютериңиз өзүндө сактасаңыз болот. Азыр мисалы жүктөп, өзүнү WhatsApp группага жөнөтө албайсыз. Размери чоң, ошон үчүн аны YouTube'ка жүктөсөңүз болот. Андан кийин бул программаларды андан тышкары эмне кыла аласыз? Эгер сизге тартып аткан колду өзгөртөм десеңиз, бул жактан өзгөртөсүз. Башка кол менен тарта турган кылсаңыз, мондай тарта турган кылсаңыз деле болот. Же болбосо бул мындай кылсаңыз дагы болот. Бирок эң жакшысы кол менен тартылган экен. Ошон үчүн ушуну тандадык. Андан кийин биз бул жактан өзүбүздүн сүрөттү кантип кошсок болот? Сиз эгер слайд-шоу жасап аткан болсоңуз, бул жерден бул сүрөттөрдөн эмес, өзүңүздүн сүрөттү кошом десеңиз, анда бул жактан сүрөтүңүздөн знакты басып, компьютердан көрсөтүлгөн сүрөттү белгилеп койсоңуз. Мисалы Маша Медвед. Сүрөтүңүз бул программага көчөт жана сиздин сүрөтүңүз да ушул слайддын ичинде пайда болот. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми аны жылдырабыз, кармап мышкада. Мына мисалы биздин коллективибиз ушул мультфильмди көрүп жатат деп, бул жерден чоңойтуп, кичинертип көрсөңүз болот. Мына кандай тартылат. Эми өзүбүздүн ролик ушундай жасалды. Бул эми сиздер өзүңүздүн чыгармачылыгыңызга жараша туулуп өскөндөн баштап, мисалы конкурстарга катышып атканда ушундай маалымат керек болсо, өзүңүз жөнүндө ошол окуу жайларды бүткөнүңүздү, жетишкен ийгиликтериңизди ушул программада креативдүү башкача сонун кылып көрсөтсөңүз болот. Андан кийин микрофонду бул жерден бассаңыз, бул жерде кызыл точка пайда болот. Аны басып үндү жаза баштасаңыз болот. Секундасы бул жерде азыр биз сүйлөгөнүбүз бул ролики жазылып баштады. Стопту басабыз. Эгер ролик туура эмес жазып алсаңыз, бул жерден удалить кылып
bu yerden. Kayradan ошол сөздөрдү башынан аудио запись кылып, кайрадан баштап тартсаңыз болот. Эми бул түзүлгөн кичинекей анимациялык ролигибизди кантип сактайбыз? Анда бул жерге киребиз. Save export бул жерден сактайбыз. Бул жерге киребиз. Export to file деген бул жерде стрелкада бул жерге аталышын жазып бул жерге киребиз. Өзүбүздүн папкабыз ачылды эми. Эми аны сохранить деп басабыз. Сактоо бир көп мүнөт алышы мүмкүн. Эгер сиздин ролик анимациялык ролигиңиздин мүнөтүнө байланыштуу сактоо мүнөтү ар кандай болот. Бул жерден жерде башынан сактап көрөбүз. Негизи загрузка башталыш керек болчу. Бул программа өзгөчө креативдүү. Мисалы YouTube'тан бул программаны өтөсөнүн роликтерде колдонушат. Сапаттуу көрүнөт, мындай башкача креативдүүлүк көрүнөт. Андан тышкары бул программада сиз презентацияны да жасасаңыз болот өзүңүз тууралуу. Андан тышкары кичинекей анимациялык ролик тартсаңыз да болот. Бул жерде болсо YouTube'тан бөлүшсөңүз болот. PowerPoint'ка жөнөтсөңүз болот. Импорт кылып, анан бул жерде дагы сактаса болот. А мен адашып турмун, ар жактан роликти өзгөртүүчү форматын сактаса болот. А бул жерден болсо видео форматта сактаса болот. Жана мен өзгөртө албайсыз. Кадимки готовый ролигиңизди ушул жерден сактайсыз. Тиги жактан болсо сиз өзгөртүү кийин кайрадан кирип өзгөртө турган форматын тандайсыз. Мисалы ролигиңиз бүтпөй калды. Бирок аны эгер бул жактан сактасаңыз анда ролигиңиз микрофонуңуздарды өчүп коюңуздарчы уланта бересиз. Эгер бул жерден сактасаңыз анда сиз ролигиңиз видео форматта болуп уже бүтөт. Анда биз бул жерден сактап көрөлү. Бул жерде сакталган папканын атын айтып жатат. Санарип рабочий юзер рабочий столда санарип деген папкага сактап жатат. Бул жерде ошо размерлерин көрсөтсөңүз болот. Жан, микрофонду өчүрө аласыңарбы? Андан кийин басак микрофондоруңарды өчүрүп текшерип алыңыздар. Видео форматта сакталат. Бул организаторлор өчүрүп койсоңуздар жакшы болот эле. Такыр музыка угулуп атат агай, сиздин үнүңүз угулбай калды. Видео форматта сиз YouTube'га жүктүрүп же өзүңүз катары колдоно баштасаңыз болот. Анда бул программаны көчүрүп алып, бардыгыбыз колдонгонго аракет кылайлы. Сонун жаңы программа. Интернет англис тилинде сонун сабактары бар. Андан тышкары түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо жазып койсоңуздар жооп бергенге аракет кылам. Баарыңыздарга ийгилик. Всем привет, друзья мои! Неделю у нас не было в YouTube, но мы просто так не сидели, мы готовили вам хорошие, на классные гостей выходили. В общем, идем вперед. Сегодня мы встречаемся с Телеком Токтогазиевым, молодой предприниматель. Кстати, он чуть не стал министром сельского хозяйства. Насчет этого мы тоже сейчас узнаем все. Не забывайте, обязательно пишите в комментариях, кого вы хотите увидеть в гостях в следующих выпусках.
Вот. Спасибо за поддержку. В общем, мы не пропали. Очень много будет крутых гостей, вот увидите. Президент меня увидел, остановился, и мне достаточно было бы пару месяцев для того, чтобы навести там порядок. Когда-нибудь у меня будет своя кофейня. Проблема даже не в Джейнбекове. Проблема... Они же что? Ничего не создают. Коррупционеры. Это коррупционеры. Вот мы же родственники, да? Нас в Чингиши. Я, допустим, точно так же осуждаю многие действия Атамбара. Ты можешь обеспечить хоть одного из своих подписчиков работой? Согласен. Салам алейкум. Как дела? Хорошо. Допуск? Допуск, да. Вип-вип. Мы же создавали народный штаб. И для этих целей мы вот так вот ездили. Да, кстати, про это мы тоже поговорим. Мы сейчас к тебе... Урмату катшучилар. Сейчас не работаем. Катшучилар углатал. Мы сейчас готовим. Давайте углатать. Катшучилар углатал. Здесь и же офис, да, у тебя? Дэн, чипай тата экрандан. Чилкачкирик, да, чихал бы этот. Интернет нам сбой был калды, да? Лучше. Урмату катшучилар. В целом наш офис. Азыр. Индира. Индира барсын ба? Здесь кофейня. Индира. Житель этого дома приходит тоже там что-то пьют, там гостей. Наргиза, Индира, Айнура Мураталиевна барсыздарбы? Ола, ола барбыз. Индира. Угатабыз. Агай жолуп кетти окшойт го, чыгып кетти. Ола, агайдын азыр интернетте. Бүтүрүп эликпи, кантип кетти? Ола, биз азыр негизги материалды агай берди. Конкурстук. Ооба. Жарыян айта берейли. Ооба, канеке же айтсаңыз жана чатта жазып койгон. Наше гражданское общество собирается. Урматтуу катышуучулар, мынал бизден берилген убакыт ичинде биз азбы, көптү материалдар сиздерге пайдалуу болгон материалдар берген аракет кылдык. Ушул эми материалдарды жөн гана окуп үйрөнүп калбастан биз сиздер тараптан биз кайрадан кайтарым байланыш болуш үчүн биз жыйынтыкташ үчүн сиздерге конкурс жарыялайбыз. Угатасыздарбы? Браз сделали, все подготовили. Ооба. Ооба, угатабыз. Конкурстун талабын эме атайындан сиздерге жүктөйбүз. Кошумча сурасаңыздар болот. Конкурс азыр бүгүндөн баштап ачылат. 23-чү ноябрь 23:11:20 чейин дедлайн. Конкурстун шарттары MP4 форматында. Бизде өтүлгөн сабактар камтылган. 10 мүнөттүк интерактивдүү сабак, видео сабак даярдашыңыздар керек. Ушул өтүлгөн сабактарды, программаларды, платформаларды пайдаланып бүгүн өтүлгөн, буга чейин өтүлгөн платформаларды пайдалансаңыздар болот, э? Google дискте сактап бизге ссылкасын жөнөтөсүздөр. Түшүнүктүүбү? Бардыңыздарга. Кантеже WhatsApp'тан да жазып коюңуз, чүнүнү калды, конкурстун жыйынтыгын. Конкурс. 10 мүнөттүк видео сабак даярдоо. MP4 форматында өтүлгөн программаларды пайдаланып, Canva блогу, Learning Apps блогу өзүңүздөргө ыңгайлуу болгон интерактивдүү сабак болуш керек. Өзүңүздөр берген сабак предметтерден да желательно. Ссылкасын Google дискке, аны Google дискке сактап, бизге ссылкасын жөнөтөсүздөр. Акыркы мүнөт 23 ноябрь 20:00 чейин. Анан кошумча сурасаңыздар болот. Эртең Наргиза эртең болот э стем боюнча? Суббота эмес, стем боюнча мен эми эмес сүйлөшөм Гүлзери менен. Сүйлөшөбүз го анан чатта. Бизде программа боюнча
bütü negizinen STEM boyunca sizlerge şul subota günü anıdan biz programa jönötöz. Записты жөнөтөбүз бүгүнкү записты. Бүгүнкү Анкетеге менде бир суроо бар эле берсем болот. Ага. Расскажи, как Анкетеге ушул программанын видео урокту в соавторстве жасасак болобу же обязательно ар ким өзү жасаш керек? Сиз видео конкурста өзүңүз жалгыз катышышыңыз керек да? Понятно. Ага. Тагын суроолор болсо, видео уроктор боюнча чатта эмне жазасыздар? WhatsApp, Telegram группага жазсаңыздар болот. То, что родители давали на дорогу, на покупку. Суроолор жокпу? Ссылканы группага кетириш керекпи? Ооба, ооба. Ссылканы группага жөнөтөсүздөр. Ты домой вечером приходил и... Атайын комиссия тандалып алынат. Комиссия... Кеже. Памастар ва катышуучулар. Ссылканы сизге эле кетишпейби, группага эмес. Ссылканы сизге кетишсен аны кайра өзүнчө карайды да. Анда акырында. Ооба, конкурс бүткөндөн кийин анда жарыялгандан кийин анда. Сиз анда. Ооба, ооба. Анда индивидуалдуу группага. WhatsApp группага да кетиребиз да, азыр тиги видео сабактын форматы кандай болуш керек? Аны дагы WhatsApp группага кетиребиз. Анда эме жеке тандап туруп анда жөнөтөрсүздөр. Ошо канкежеге кетиресиңер да? Кетиресиздер. Түшүнүктү. Видео конкурс жарыяланды. Бүгүндөн баштап дизайн, интерактивдүү жана креативный кылып өзүңүздөргө дагы сабагыңыздарга эртең жаңы жылдарга видео конкурстар болот. Ошого даяр болуп каласыздар. Андай эмесе бүгүнкү сабакты биз жыйынтыктайбыз. Ушу менен бир STEM боюнча бизде бир программа бар. Катышыңыздар, көп маалымат аласыздар, анан кийин жыйынтыктайбыз, анан сертификат катышуучуларга гана сертификат, активдүү катышуучуларга өзүнчө, анан сертификат бардык ушу катышуучулар явка болот. Ошолорго анан сертификат ыйгарылат. Анда эмесе бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Рахмат. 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 Саламатта калыңыздар.